Салам, бул дагы жаңы платформа, бул дагы 36 доллар бонус берет экен. Эми буга дагы акча салдык, бир обновать этебиз. Азыр VIP 0 болуп турат. Адрести бул жерден алабыз. Эми ушул адрести бул жерге, ой, бул жерге коебуз адрести. Анан бул жерге 2.30 деп жазабыз дагы, бул жерге паролду коюп, анан confirm ду басабыз. Мынакей, достор, акчаны чыгарууга койдук. 2.30-ду чыгарууга койдук. Азыр 107.75 бар. Мынакей, бизге акча түштү деп келди. Эми бир обновить этебиз. Мынакей, 110 болуп калды балансыбыз. 2.30, 17ден 25 өткөндө түштү. Мынакей, 2.30, 2 доллар 30 цент чыгарганбыз, балансыбызга түшүп келди. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. 36 доллар бонус берди, 12 доллар салып, күнүнө 2.30 иштегенге болот экен. Анан VIP 2де 72ден 36-ны кемитип, калганын салып, 7.20 иштегенге болот экен. VIP 3тө 144төн 36-ны кемитип, калганын салып, күнүнө 23 доллар иштегенге болот экен. VIP 4тө 364төн 36-ны кемитип, калганын салып, күнүнө 74 доллардан кемитсек болот экен. Калгандарында да ошондой, 36-ны кемитесиздер дагы, калганын салып, бул жердеги турган акчаны иштегенге болот. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштеңиздер. Мен риск кылып, 12 доллар салып, азыр 2.30-ун чыгарып алдым. Эми могул жерде чеам деген жерге кирип, бул жерден өзүбүздүн адресибизди копировать этип алганга болот. Мынакей, копировать этилди. Анан үч уровень менен төлөп берет экен: биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат экен. Андан кийин могу жерге киргенибизде, эгерде 18 доллардан ашык акча салса рефералдарыңыздар, ушул жерде айлантканга уруксат берет. 3 доллар же 72 же 144, ушул жерде турган долларлардын бирөөсү түшүп калышы толук мүмкүн. Анан акча салганда recharge деген жерди басып, мына туура окуп атамбы, билбейм, бул жерден адрести копировать этип алып, ушуга Binanceтан же болбосо Faucet Pay же болбосо Trust Walletтен акча которуп, акчаңыздар кеткенден кийин 3 мүнөткө чейин түшөт. Анан бул жерди басып коесуздар. Анан бир обновить этип, випти жандырып алып иштегенге болот. Ошондо 36 доллар берсе, 12 доллар салып, 48 долларга VIP 1 сатып алыппыз. Риск кылып, риск бар экенин унутпай иштей берсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.